Бирок, Адахан Кимсанбаевич, сиз айттыңыз да, азыр эми ушунчалык баш көтөрбөгөн, жанагы партага башын бекинип калган парламентке айланып калды дегенге, анан улам эле ар бир чакырылыш алсыз алсыз болуп баратат депчи. Мен ага кошула албайм. Мына сиз азыр парламентти сындап атасыз. Сиз спикер болуп турган кезде, Жогорку Кеңеште депутат болуп турган кезде мен дагы оппозициялык гезиттин башкы редакторумун да. Кайсы гезит? «Эл сөзү», «Ачык саясат», «Алиби» деген гезиттерди 2007ден баштап мен жетектеп тургам. Ошондо аябай эле сынга алчумун мен ошол кездеги парламентти. Азыркы парламенттин ичинде 10 депутат, бул сиздин убактагы депутаттардан, Ак жолдон келген 10 отурат азыр. Бешөө СДПКда отурат, бирөө Исхак Масалиев отурат. 16 депутат ошол төртүнчү чакырылыштагы парламенттин депутаттары. Сиз аны өзүңүзгө албаңыз, иним. Мындай, баягы адилеттүүлүк үчүн да, сөз келиштирип эле, куюлуштуруп айта берсе, ал сөздүн мааниси керек. Түбүндөчү куюлуштуруп айткан болсо, кыргызга эч ким жетпейт, бирок мааниси жок, тузу жок сөз. Ошол парламентте ушундайлар отурган, тигилер отурган, фамилиясы менен айтканды үйрөнүш керек. Момундай болуп, каймана түрдө айтып, биринин бетин бирин жаап отуруп, ушул күнгө жеттик. Бул бир. Экинчиден, ошол көз карама болуп, көз каранды болгон үчүн Мадумаров ошол жерден кетти. Кудайга шүгүр, 5 ай иштеген экенмин. 8 жылдан бери отурасыңар, Мадумаров 5 ай иштептир. 8 жылдан бери. Бетиңерге ушунчалык. 8 жылдан бери каякта отурат экенбиз? 10-жылдан бери СДПК башкарып атасыңар, 10-жылдан бери. Мадумаров 5 жыл, 5 ай отуруптур. Ошону бетиңерге жаап алгыла, жетпей калса, башка жериңерге жаап алгыла. Бул мына эч бир жерде иштеген эмессиңер да. Караса, тап этип эле 10-жылдан кийин министр. Министрге чейин кайда жүрдүңөр, эмне кылып жүрдүңөр? Тажрыйба жок да, эч кандай мамлекеттик түзүлүш жөнүндө тажрыйбаңар жок. Сизде бар беле? Аллага миң мерте шүгүр, мен момундайымдан баштап өсүп келатам. Каякта? Момундай баштап өсүп келатам. Иштеген эмес да, сиз. Министрликтен баштап өсүп келатам мен, министрдин жардамчысы кезинен баштап өсүп келатам мен. Ал жардамчысы. Силерге окшоп төп этип түшкөндө эле, кудай берди деп, министрдин креслосуна отуруп калган жерим жок. Бир күн мамлекеттик кызматта иштебей туруп, кызматка коесуңар. Түшүнүгү да жок кээ бир кызматкерлериңердин. Экинчиден, Мадумаров, силер какшап, силер зардап жүргөн заманды 14 жыл Аскар Акаевич менен, андан кийин 3 жыл Бакиев менен, андан кийин Отунбаева менен, андан кийин 6 жыл Атамбаев менен түздөн түз күрөшүп келаткан азаматмын мен. Деп ойлойсуз. Баягы бир парламент экинчи парламенттен начар болуп келатат дегеним себеби, биринчи чакырылыштагы депутаттар биз ошол бүгүнкү күндөгү күчтө турган баардык эгемендик кодекстерди кабыл алганбыз. Экинчиси андан начарыраак болду, үчүнчүсү андан начар, төртүнчүсү баягы кол карама болуп, бүтүндөй кол карама болуп, ошонун кесепетинен кандай болуп кетти? Бир азыр айтып атпайбы, бир нерсе болсо эле сиз иштегенсиз. Бул ошондо төртүнчү чакырылыш жөнүндө сүйлөп. Төртүнчү чакырылыш жөнүндө айтып атам. Мен ошондо парламент төртүнчү чакырылыш декабрдын соңунда келди жумушка. Мен 20 2007-жылы. 2007-жылы. Мен майдын аягында кызматтан кеттим. Тапкан ушул да, сиз иштегенсиз. Мен иштегенде, мен жазганчалык мыйзамды жазыш үчүн, иним, дагы сага төрт чакырылыш келиш керек. Жөн эле бакылдап отура берген менен мыйзам Ага, сөз жазылбайт. берип коесуңбу? Бул мен жана сөзүмдү бөлө албадыбы, эми азыр айтып коеюн да. Айтып атпайбы, мен 5 жыл иштеп, анан спикерликтер ошолор мындай кармашып отуруп, анан өз ыктыярым менен кеткем дечи. 5 ай. 5 ай. Эми 5 ай иштейсизби, 6 ай иштейсизби, айырмасы жок. Бирок жаңгак чыры менен байланыштуу чатак менен кеткенсиз да сиз. Жаңгак Аны чыры. элдин баары билет да. Жаңгак 40 чыры. миллион сомго Жогорку Кеңештин ичин жаңгак менен жабдыйын деп Ошону менен Медет азыр силер Садыркулов менен отурасыңар. каршы чыгып, анан кийин ошол кезде сизди ак жолчулар да коргой койгон да, колдобой койгон да. Баракелде, себеп эмне СДПК үчүн? коргогон сизди ошондо. Себеп эмне үчүн СДПК коргогон, билесизби? Эмне үчүн, эмне үчүн? Бул эми бул жок, кое туруңуз. Анан айтып атпайсызбы, каяктан, баяктан келип калды деп. Сиз деле Бакиевдин убагында жанагы вице премьер болду. Андан кийин мамлекеттик катчы болду, анан кийин Коопсуздук кеңештин катчысы болду. Коопсуздук кеңештин катчысы болуп келгениңизди биз жакшы билебиз да, кандайча келгениңизди. Ошол эле кезде жана Борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымы болуп турган Клара Кабилова, мен күнү бүгүнкүдөй эсимде да, ал сизге барып айтат, жанагы Максимден мени сөктү деп. Анан сиз аны Үсен Сыдыковдун кабинетине ээрчитип барасыз. Исмаил Исаковду алып келесиз. Исмаил Исаков. Айтып коюп, Бакиевке жаман көрүнүп, аны кетирди эле, шарт ордуна барып алдыңыз. Кечээ сенин партияңдын төрагасы айтты да, калп айткан өзүнүн бир тууганынын этин жеген менен. Этин жебечи айла. Мен калп айтып аткан жок, мен чынын айтып атам. Жок, эми айтыңызчы, мына аргументиңиз барбы, айтыңыз. Мындай айтам да. Мына жаңгак чырынан башка чыр менен кеттиңиз. Кулак Жок, негизи жекеге өтпөй бул. Көз менен көргөндү. Жок, эми бул айтып атпайбы. Көз менен көргөндү. Асмандан эле түшүп калган деп. Жабыл каяктан түшкөн? Көз менен мамлекеттик кызмат иштеди эле. Көз менен көргөндү кулак каккан жеңиптир дейт да. Эми маданиятын билем мен. Маданият министрине барып алып, Калый Молдобасановдун Жок, жекеге өтпөсөк. Эскерүү кечесин өткөрүп коелу десе, бул киши айтыптыр да жанагы аксакалдарга: «Калый Молдобасановдун өзү келсин, мен сүйлөшөм аны менен». А кишини өтүп кеткенине канча жыл. Табып бериңиз ошол кишини, айткан кишини. Калый Молдобасанов, мен сизге атам деп атпайсыңбы? Жекеге өтсөңүздөр. Айтып, далилдеп бериңиз. Далилдеп бербесеңиз, эртең мен сизди Сен да далилдеп. Далилдеп бересиң. Ким айткан? Мына сени, Мирбек, бул киши азыр тааныйсыңбы, буну мурун качан көрдүм десе, тааныбайм дейт, тааныбайм дейт. А мен бир нерсени айтып коеюн: сиз биринчи жолу ушул киши менен айтышкансың. Таласка барганда, Ак жолду жетектеп барганда, сен суроо бергенде, эл ызы чуу болуп кетип, свет өчүп калып, клубтан чыгып кеткенде ушул киши болчу. Ошондо сен жаңы гана журналисттик катап таштагансың. Мирлан мырза, мен ошону айтам да, жанагы маданиятсыз киши менен айтышсаң, өзүңдүн гана абийириң кетет да. Мындай бир ажылдактын дагы бир чеги болуш керек да. Тилекке каршы, эми көкүрөгүндө Кыргыз Республикасынын желеги болгон төш белгини тагып алып, момунчалык деңгээлге түшпөш керек. Болгондо дагы эски маданият министри. Баардык нерсеге аргумент керек.